Ала Тоо калпагын кийген кедри, аскасы көк асманга тийген кедри. Мен дагы жолго чыгам таңды тосуп. Кыргыз обонун созолонто аткарып жаткан 73 жаштагы түштүк кореялык Ли Мён Шик. Ал Ош шаарына келип жашап калганына 14 жылдан ашкан. Бул аралыкта Ли Мён Шик кыргыз тилин өз алдынча үйрөнүүгө жетишкен. Каарманыбыз кыргыз тилин 60 жашты аркалап калганда үйрөнгөн. Айтымында, адамда каалоо болсо, кайсы жашта экендигине карабай, тил үйрөнө алат. Ал кадимки алиппени күндө барактап отуруп, кыргыз тилин өздөштүрүп кеткен. 찾아요. 책 못 찾았어요. 책이 없어졌어요. Башталгычы алиппе китеби сатып алдым. Ал кыргыз тил, корей тил, 이렇게 10 ай бою мен отуруп алып, үйгө отуруп алып, биринчи беттен акыркы бетке чейин секин секин окудум. Бир жолу окуганда бир бетинде 10-20 бетке чейин ошондой китеби мен бир жолу, эки жолу, үч жолу ошондой кайтарууга, менимче, 30 ашык жолу мен өзүм окугандыктан, бул китептеги баардык сөздөрдү түшүндүм. Менимче, 60 жашта ашыктадан келсе да, тил үйрөнгө кыйын, бирок кылса болот деп ишеним бар. Түштүк кореялык каарманыбыз Ошко 2008-жылы келип, Ош технологиялык университетинде студенттерге корей тилинен сабак бере баштаган. Бирок ал корей тилин үйрөнүүнү каалаган жаштардын саны көбөйө баштаганын байкап, жалгыз баардык каалоочуларга корей тилин үйрөтүүгө көзү жетпей, 2013-жылы Ошто Сежонг аттуу институт түптөйт. Башталганда караганда окуучу, студенттер аябай көбөйдү, мугалимдер да. Башталганда беш, азыр 10го көбөйдү. Анда кызматчыларда, офисте кызмат эки, 12 кошулган. Азыр 200 ашыктары келишип, бекери корей тил үйрөнүп жатат. Ли Мён Шик агай Сежонг институтунда билим алган эң мыкты студенттерди Түштүк Кореядагы жогорку окуу жайларга жөнөтүп турат. Тилди мыкты өздөштүргөн жаштар Кореяга барып, акысыз билим алып, атайын стипендияга да ээ болушат. Институт ачылгандан бери 35тен ашуун студент Түштүк Кореяга барып билим алып келүүгө жетишкен. Окуу жайда студенттер тил үйрөнүүдөн сырткары корей маданияты менен дагы кеңири таанышып турушат. Айрым кыздар корей бийлерине кызыгып, атайын ийримдерге катышып турушат. Каарманыбыздын айтымында, азыр дагы Кореяга барып билим алып, жаңы маданият менен таанышууга ынтызар жаштар көп. Алардын бири Айганыш Канатбек кызы. Бул бий түрүнө мен досторум аркылуу, досторумдун кантип бийлегенин көрүп да, корея адамдардын кантип бийлегенин көрүп аябай кызыгып калдым. Бий өтө кызыктуу экен, бийлегенде дагы сонун, мындай формалары да аябай өзгөчө. Ошо мен алда келечекте пландарым Кореяда окусам деп экен максаттарым бар. Ал жакта окуп да, бул жакта дагы ошо Кореядан окуп келип, бул жак Кыргызстанды өнүктүрүүгө аракет кылам. Ли Мён Шик агай өзү билим берген студенттер жашаган жатакананы көрүп, зээни кейиген. Ал билимге ынтызар жаштарга жакшы шарт түзүп берүү зарыл деп эсептейт. Керебет бар, бирок стол кайрыде бар, отуруп алып окуй турган стол кайрыде жок, ошондой жок. Кайрыде окушат. 여기 폴다 отуруп алып, 이렇게 отуруп алып, 이렇게. 네, 나는 угуп таң калдым, таң калдым. Кыргыз Кореяда ошондой ойлогондо болбойт. Таң калышып. 그럼 тамак жеген жери кайрыде экен. Бул кежидеме 이렇게 살업, нан сындырып, Чай ичет, жегенден кийин тырр мындай деп калып, аябай жүрөк аябай ооруп жатты. Кыргызстан аты гана жакшы, бирок ичинде караганда шарты жаман, аябай жаман. Ушундай жаман шартыда кандай студенттер жашаага болот деп мен кореялыктар карап таң калышты. Болбойт, бир күн да жашаага болбойт. Мындан улам ал студенттери жашаган Ош технологиялык университетинин жатаканаларынын шарттарын оңдоп берген. Бизде Корей борборунун бизге Ош жатаканасына жардам көрсөткөнү, бизге ар бир комнатага ваннасына мындай аристон коюлган, раковиналарды, ошондо 69 квартирага коюлган баардыгына. Ал эми мындан кийин кухняга кухонный шкаф коюп берген, ваннасы менен бүт ванналарга кухонный шкаф коюлган. Ал эми мынандай стулдардан баардык комнатага, 69 комнатага коюлган, булардын жардамы. Электроплита жардам берилген, бул дагы ошо 69 комнатага. Ли Мёншик Кыргызстанда жашагандыктан, сакура гүлүн ачкан мезгилде Кореяга баруу мүмкүнчүлүгү болбой калат. Ал 90дон ашуун сакуранын көчөтүн алып келип, Оштогу шакирттеринин үйүнө эккен. 90дөй алып келди. 2 жыл мурун бул жерде окуттуруп жүрдүм, бирок 90дон азыр 45и, 50%и ошондой жакшы жашайт. Бирок ушундай өлдү, аябай капа болдум. Бирок булар жакшы жашай, 10 жылдан жана 20 жылдан кийин аябай эле чоң болушуп, сонун болот деп ойлойм. Өрүктүн гүлүнө окшошпу? Өрүктүк гүлгө аябай 90% окшош. Бирок өрүк гүл жужуба берсем, сакура гүл андан да жакшы көрүшөт. Ошондуктан мен бул максатым атырганга чейин аракет кылам. Эмки жыл дагы мен ошондой көчөт Кореяда алып баргам деп план бар. Өмүрүн жаштарга билим берүүгө арнаган 73 жаштагы кореялык аксакал куунак, сергек жүрүүнү жактырат. Ал өмүр бою теннис ойноп жүргөндүктөн, Кыргызстанга көчкөндө өзү менен кошо теннис столун ала келген. Алгач окуу жайдын спорт залында ойноп жүрүп, кийинчерээк университеттин жанына атайын теннис ойночу аянтча куруу демилгесин көтөрөт. Ошентип 2018-жылы окуу жай менен биргеликте теннис ойноочу зал ачкан. Жашы картаң болсо да ойно турган спортчу бул. Футбол да болбой, волейбол да болбой, баскетбол да болбой. 이거 жакшы теннисчи. Жүз жашка чейин ойноого мүмкүн. Ошол үчүн мен Кыргызстан адамдары да азыр да кечпеди. Мен азыр 73 жашка чыктым да, бул теннис ойногон себебинен мен азыр жигиттер менен ойногондо да мен кичим бар. Менде кичим бар. Аябай күчүгү. Чын ден соолук. Анда жүрөктөр аябай күчүгү. Баардык кыргыздар да ошондой ойлосо, чын ден соолук болот. Кичинекейинде жашта эң жакшы. Бирок картаң болсо да, ойносо да, баштаганда да жакшы. Эки уул, бир кыздын атасы учурда Ош шаарында жубайы менен бирге жашайт. Балдары үйлөнүп, жайланып, өз алдынча арабасын тартып кеткен. 10 неберенин чоң энеси, чоң атасы дайыма бири бирине жөлөк таяк. Кимчи капуста менен жасалган кимчи, 카레이들 배추김치 деген аты. 그래서 Жолдошун ээрчип Кыргызстанга келген Юнсук дагы кыргыз тилинде сүйлөй алат. Ал кыргыз ашканасындагы дээрлик баардык тамактын түрүн жасаганды өздөштүрүп алган. Юнсук кыргызстандыктар кореялыктарды жакшы көрөөрүн, Алдынан чыккандын баары аны жылмаюу менен тосуп алып, куштар мамиле кылаарын байкаганын айтып отурду. Биринчи жолу мен базарга бардым. Базарга капуста жок, бирок кызылча бар, 또 көк пияз бар. Корея адамдары жакшы көргөн жашылчалары бар да. 그래서 жүрөктө аябай кубандым. Корей тамак сагынбадым. Бул жерде бардык жасаган, жедим. Биринчи жолу келгенде тандыр нан аябай жагат. 또 самса дагы мен үйдөн 우리 студенттер менен чакырып жасадым. Таза табияттын курчоосунда бейпил карылыкты өткөрүү мүмкүн деген жубайлар Кыргызстандын жети дубанын ар бир айылына чейин кыдырууга жетишкен. Кооз жерлер, мөңгү суусу, таза аба жана дилгир жаштар Кыргызстандын байлыгы дейт алар. Азырынча Кореяга кайтуу ниети жок жубайлар бош убактысында кыргыз обондорун үйрөнүү менен алек. Альмира Абиденова, Азаттык, Ош.